Дем берели. Хоп. Эй, Валя. Ағайын, аманбысың, ей, Нарындағы? Жоймаған тектілігін қанындағы. Ассалаумағалейкум, ей, бір туғандар, қашанда бола білген қабырғалы. Өлеңім қыздай болып, ей, ұзатылса, төленсін шапалақпен қалың малы. Ақудай шіркін өтеді бір күн сағатта, миллион сұмдық ойын күлгін. Қалала гүләйла, қол жауларың қайда, уай? Эй, кол чабуулар болсун дейсиздер. Колдоп туралы. Басқа ақындар келсе мұнда жарысқалы, мен келдім бұл айтысқа танысқалы. Бара жатсаң, жеткіз деп ақ сәлемді бір туғандар жіберді алыстағы. Қырғыздай қасиетті жер аман ба, келдім ғой өздеріңмен табысқалы. Қазақ пенен қырғыздың елі бір ғой, екі жақта болғанмен қоныстары. Достығыңды көрсеттің, көмегіңді жарылыс болғанда да арыстағы. Басынғанды басынан асырмаған жер тістеп қалатұғын алысқаны. Қытайды да жерінен қуып шыққан секілді Тияншанның барыстары. Қысқасы, қырғыз елі, амансың ба, таудан да биік тұрған намыстары. Эй, кол чабуулар болсун. Ессіз адам елге еңбек етем дейді, ессіз бала елімнен кетем дейді. Нарындай қасиетті ел аман ба, көргендер суларыңды шекер дейді. Басынғанды басынан асырмайтын сендерменен алысу бекер дейді. Ұлдарың батыр қылып өсіргенде қай дұшпаның төріңде секең дейді. Менімше, білетінім, мықты халық Тияншан етегінде мекен дейді. Эй, Валя. Батыр ел болғандығы соншалықты, мысығы да мысқылды көтермейді. Эй, Валя. Төкпелетіп кетейін, сақталсын жырдың көп есте. Ал Нұр Сұлтан, қалайсың? Қош көрдік деуге жарайсың. Қош келдіңіз кеңеске. Биігіңнен құласаң, өресіз өлең құрасаң, өлшемей жұтпа өңешке. Ағаш ат мінген баладай қорқытып қойса жоламай, алданып жүрме елеске. Көзіңді сүзіп қайтесің бағынбайтұғын белеске. Толқын болсаң, тулап көр, қорқатын сенен мен емес. Дөңгелетсең де дөңеске, айғандай толқын соқса да, ары кетсе ғұмыры жағаға дейін емес пе, ой? Қасымда Нұрсұлтандай ақын деген, естідік осы жақтан атың дерен. Қасыма қарсылас боп келіп қалдың, астығың көтеріліп жатыр білем. Осы айтысты жасаймын деп ауырыпсың, қандай іске болса да мақұл деген. Қырғызстанға алғаш рет келіп тұрмын, ағайын бір туғанын батыр деген. Қырғызстанға алғаш рет келген кезде жұптамапты дені сау ақын менен ай. Ана эми. Нурсултан. 80. Ырыңдың айтып бүттүңбү? Кагылайын казагым, жырын айтып бүттүбү? Ушул ырды канча жаттадың, карап алып күз күнү. Анда амандык сурайм баарыңдан, жашыңар менен карыңдан. Айтышка келсем, мынакей, казагым, боорум табылган. Айланайын казагым, чыккым келбейт жаныңдан. Нарыным менин, кандайсың, акының күтүп сагынган. Андаңырга кошом жалпыңды. Көрдүң го, байке, көрдүң го Нарын деген калкымды. Кагылайын, Нарыным, чыгарам сенин даңкыңды. Билемин дайым баркыңды. Акынын сүйүп эх деген, бир күндөң экиң эт жеген. Ошо Нарындын эли барсыңбы? Эп, кол чабуулар болсун. Эй! Айланайын казагым, молдо чыкпайт акмактан, жорго чыкпайт аксактан. Жаман сөз чыкпайт жаш баштан, жакшы сөз чыкпайт как баштан. Нарын деген улуу эл, кадамында да так баскан. Ушинтип мына казак менен кыргызды бирдей каттаткан. Мендей болгон балага улуунун сөзүн жаттаткан. Кандайсыңар, Нарыным, жаңырган жаңы жылымды кайтыш менен баштабай, минтип айтыш менен баштаткан. Эп. Мен башкача болуп турамын казак менен чыкканда. Бул эр жүрөк казак экен го. Казактар коркуп каччу эле Нурсултан деген атты укканда. Бул айкөр экен, шер экен. Нурсултан деген аттан коркпогон телегейи тең экен. Менден коркпой айтышкан казагым делең эр экен. Анда казакка кыргыз жем экен, кыргызга казак тең экен. Астыңарга келгенден алтын сөз терем берекем. Андан амансыңбы, казагым, алтындан куйган тагы бар, алмашпай турган ханы бар. Нарын деген калкымда нарктуулуктун баары бар. Акынын колдоп турушкан, аябай минтип муюшкан жашы менен кары бар. Нарынга мынан ырдаган бул казактын багы бар. Нарындын элин көргөндө нарктуу кептен табып алар бир сөздү багып ал. Ассаламу алейкум, амансыңбы, Нарыным, ак дилден чыккан саламдың алакан менен кабыл ал. Эп, кол чабуулар. Айтыш өткөсөм деп, мынакей, ооруп калды деп айтты. Ошол сөздү неге айтты, анда жооп берейин. Мына Нурсултанга эл керек. Атайын айтышты сүйгөн эл келет. Сен оорудуң деп айтпагын, Нурсултан ырдап термелеп. Мен ооруп калсам да, мынакей, алаканын чабып, ак калпак элимден берет. Ошондуктан, казагым, төгөйүн ырдың казалым, алдыңарга келгенде ардактап ырдап жатамын. Казак менен ушинтип көп кызыкка батамын. Кагылайын, бауырым, алгалай берсин катарың, арбый берсин сапарың. Карап карап отурсам, ойлуу жигит турбайбы, өзүмө окшош мынакей бойлуу жигит турбайбы. Ошондуктан, мынакей, ардактуу кептен ырдайлы. Алыстан келген казактын, ой, калкым, алакан чабып сыйлайлы. Эп, кол чабуулар болсун. Анда, бауырым, шап. Эй, бале. Нурсултан акын айткандай, кол чабуулар менен сыйлап туралы, келиңиздер. Батырдай алдарында ұрандаған, шалқытсын алдарыңда жыр ән балаң. Қырғызым, әуел бастан батыр елсің, бұралаң жолды көрген, бұрандаған. Басына шығармайтын қас дұшпанын. Басына шығармайтын қас дұшпанын. Атқа мініп ұлдары ұрандаған. Ал қалпақты қырғыздар бастарына ақ қалпақтан басқа ештеңе шығармаған ай. Эп, кол чабуулар болсун. Кылмышты меңзеп түрмелер, өлімді меңзеп мүрделер, мына 5 күн дүние басымызға бір келер. Қолдайтын елім келгенде, бүйрек бұрмай бүйірден, түлендей болып түрде бер. Бақсыға да жын келер, мылқауға да тіл берер, көкжал көрген қыранда қанатын қомдап бүркенер. Түйенің май табанын қоян сүйек тілгенде, ботадай боздап сыр берер. Айыр көмей медеумін, бүгін саған демеумін, құрдымға кетпес құр бедел. Мен сөйлесем, шешіліп буынсыз тілдер күрмелер. Ай, Нұрсұлтан бауырым, сыйласайық ендеше, сүттен таза көңіліміз осындайда кірленер. Сараң уақыт сынаса, құм сағатты құм көмер, айы оңнан туса да, күні жетсе, күнделер ай. Эң баары кол чабуулар, колдоп коштоп туралы. Нурсултан. Қазаққа Құдай чөл берген, қырғызға Құдай төр берген. Қазаққа Құдай таланы мына бериптир, кыргызга ысык көл берген. Кыргыз деген ушундай ак калпактуу эл берген. Казак, кыргыз келгенден өзгөчө мына дем берген. Акынын угуп термелген ак калпак кыргыз эл келген. Мен тетиги былтыр Казакстандын чек арасын аттадым. Эмне кызык болду, билбеймин, бирок Астананы таппадым. Астананың Астана деп талай жолу жаттадым. Анан Нур Султан кетсин деп плакаттарын көтөрүп чыгыптыр небир жаштарың. Ошондон баштап мынакей казактан корко баштадым. Буну түшүнбөй турат эл деле, түшүнбөй калдым мен деле. Казактар Нур Султандын уккандан ошо митингге чыгат эмнеге? Не шықса да халық пен елден шығар, оны білген Нұрсұлтан мерген шығар. Қазақстанға барып таппадым деп, бұл да біраз жайтты көрген шығар. Тоқаев пен Нұрсұлтанға арнап айтқан, негізі Нұрсұлтандай мерген шығар. Сол кезде өнеріңді байқаған Қасым Жомарт біраз мына сенен көп меже көрген шығар. Өтірік Нұрсұлтан деп сылтауратып, Астанаға атыңды берген шығар. Ай. Оу, ағайын деп сөйлесем, жақ болмайсың, тастары босамаған шатқалдайсың. Жеріңнің асты да бай, үсті де бай, жомарттыққа келгенде мақпалдайсың. Ал, Нұрсұлтан бауырым, қоштасайық елменен, ел деген ұл менен қыз бақтағайсың. Бір туғанға айтатын тілегім бар, ешкімнің табанында жатпағайсың. Қазақ пенен қырғызым бірге дос боп, тесілген қайық ұқсап батпағайсың. Жау жоқ деме дейді ғой жар астында, әйтеуір ешкімге мұң шақпағайсың. Қыста сырттағы мысық тілеу дұшпандардың, құдайым, иттігінен сақтағайсың ай. Ай, рахмат. Убакыт. Ау, Нұрсұлтан, отырсың ба қинаймын деп, кезі келсе таңға дейін жырлаймын деп. Қазақ болып сырт жақтан келгеннен соң, жасайын алдарыңда мұндай міндет. Қырғыз елге алғаш рет келіп тұрмын, отқам жоқ босқа салды ұрлайын деп. Қазақ болып келген соң, бір туған болып келгесін, сырт жақ бір туған болып кеткесін, көрші жақтан кеп тұрмын домбырамды сыйлайын деп ай. Эй, рахмат. Кол чабуулар болсун. Казак акындан, кыргыз акындан мына домбурасын белек болуп атат. Келиңиздер. Казак, кыргыз канатташ эл, бир тууган эл деп бир кол чабуулар болсун. Убакыт болуп калды, убакыт. Бир кайрыйлы жоону жазган Нурсултан негизи. 15. Домбураны алайын, казакчаң обон салайын, казак дебей мени да жакшы көрчү агайын. Көтөрөйүн мынакей нарындык элдин маанайын. Казак берсе домбура, намысыңарга жарайын. Мен дагы бул казакка сени көздөй карайын. Башыңа калпак берейин, комузумду да берейин, асылын ойдун терейин, андан башка не дейин? Казакты мынан ушинтип сыйлап сыйлап жеңейин, катыгын колго берейин. Анда сый урматымды билгисем, алыстан келген казакка колуна комуз сыйлаймын, башына калпак кийгизем. Кол чабуулар болсун, келиңиздер. Рахмат, ыраазычылык. Колдоп коштоп туралы, келиңиздер, колдоп коштоп туралы. Казак акыны Медеу Мырзатай, кыргыз акыны Нурсултан Малдыбаев. Кыска кайрык, Нурсултан. Шап! Хөп, э. Мен дагы бербеймин го казакка бой, чынында бой. Казак мен кыргыз мына кылымда кой. Нурсултан домбурасын чалып берсин, албетте кыргыз бауыр сынында кой. Ал энди кылычымды суурайын, менин да кылычым да кынымда кой. Үч ишек домбураша комуз чалган бул кыргызга эки ишек домбураңыз ерунда кой. Эй, байли. Қазаққа қалай ес қонбайды. Дос болсақ, енді бауыр кеш болмайды. Эвде. Қомысты чалып жүрген қырғызтарға қазағым таң қалмайды, нес болмайды. Манастан қалған мына қомызым бар, екі ішек домбыраңыз кеп болмайды ау, ай. Эрнис байке, байекем, ырдай турган күн бүгүн. Кыргыз деген осулай казакка түрдү түндүгүн. Казагым менен кыргызым муска кескен киндигин. Өздөрү мынан ушинтип өткөрүп келген тилдигин. Ар дайым бир бололу, кебин укпай жиндинин. Казак кыргыз осулай курмет деп жүрсүн бири бирин ай. Чоң рахмат. Эми казак акында кезек келет, э? Айтып сөзүн айтып калсын. Не? Өрілсін жұртым өлеңім, сені өзіңді жақсы көремін. Қомыз тарта алмаймын, ренжіме, көзі ғой бұл аспап көненің. Бұйырса Нарындағы келесі айтысқа қомызыңды тартып келемін. Демегін бауырым, маған жалаңсың ғой. Өзің де, Нұрсұлтан, сен де жақсы адамсың ғой. Басыма бас киімді беріп жатсың. Негізі дос болуға адалсың ғой. Қырғызға, Нарынға келгеніме бір күн болды. Бірақ содан бері әлде тоңып жүрмін. Демеймін, сен алдыңда шабансың ғой. Осыны бір күн бұрын келгенде бас киімді айтқызбай бергізетін адамсың ғой. Ой, чоң рахмат.